Biz ökmöт үйүнүн алдына турабыз. Дал ушул жерден президент Садыр Жапаров, министрлер де жана башка кызматкерлер де кабыл алып, пикир алышат. Бирок анын артында опол тоодо эмгек жатарын баарыбыз биле бербейбиз. Саламатсызбы? Сиз президент Жапаров программасын көрүп жатасыз. Аты жөнүм Айжигит Матраимов. Биз бул көрсөтүүдө президент катышкан иш-чаралар жана аны даярдаган кызматы жөнүндө сөз кылабыз. Президентте протокол кызматы бар. Алар тышкы иштер министрлигинин мамлекеттик протокол департаменти менен өлкө башчы Садыр Жапаровдун катышуусунда өткөн бардык иш-чараларды уюштурат. Президент кайсыл жерде отурат, ал имаратта эмнелер бар болот же жок болот. Мына ушунун баарын кылдат көзөмөлдөп турушат. Мындайча айтканда, президенттин карманган эрежеси, аларды президенттин администрациясынын структуралык түзүмдөрү жүзөгө ашырат. Азамат Кадыралиев, президенттин протокол кызматынын жетекчиси. Буга чейин Кыргызстандын Франциядагы элчилигинде кеңешчи болуп эмгектенген. Тышкы иштер министрлигинин мамлекеттик протокол департаментинде иштеген. Кыргыз, орус, англис, француз тилдеринде эркин сүйлөйт. Аларча мамлекеттик резиденциясы кезектеги конокторду тосуп алуу үчүн камалганы көрүп жатат. Күн мурун бул жака аскер оркестри кирип келди. Сиз жана биз ойлогондой аскер оркестри каалаган музыканы резиденциядан жаңыртпайт. Алардагы тыкыр көзөмөлдө болушат. Аскер оркестринин турган орду жада калса, аспаптын үндөрү дагы маанилүү. Сизге катуу болот да абдан. Бул учурда сырттан келе жаткан коноктун унаасы кайда токтоп, конок кайсыл жакты көздөй бет алары да такталат. Ал үчүн протокол кызматынын колундагы белги коюучу буюмдар бар. Синий или красный? Красный. Мындай белгини ар бир конок жана албетте президент Садыр Жапаров билүүгө тийиш. Кала берсе коноктордун ысымын айтып чакырган диктор үчүн да эреже каралган. А мага айтылган эмес да, айтам ба? А, чыгып келатканда бу. Кыргыз Республикасынын президенти Жапаров Садыр Нургожоевич. Ошентип конгресс колдогу алдын ала даярдык мына ушундай түрдө өтөт. Ар бир деталь маанилүү экенин кезектеги видеодон байкаңыз. И фото. Анан подходят, значит, сопровождающие. Бул жакта президент эки тараптуу жолугушуу өткөрөт. Кээ бир учурда кереги жок буюмдарды алып салууга туура келет. А тигинин артында экен жазылганы. Көч. Болду анда. Ошентип аларча резиденциясы 28 мартта 11 мамлекеттин атайын жана ыйгарым укуктуу элчилерин тосуп алды. Бардыгы даярдагандай өтүп атат. Грамоталарын Австралиядан, Аргентинадан, Чилиден, Жаңы Зеландиядан, Эквадор Республикасы, Бенин Республикасы, Кубадан, Израилден, Швеция Королдугунан, Сербия Республикасы жана Армениянын элчиси тапшырды. Президент Садыр Жапаров эки тараптуу кызматташтыкты ар тараптуу тереңдетүүгө жана кеңейтүүгө, саясий диалогту активдештирүүгө жана соода экономикалык, маданий, гуманитардык жана башка тармактарда натыйжалуу иштерди жолго коюуга даяр экенин белгиледи. Бириккен Улуттар Уюмунун жана башка аймактык жетекчилердин алкагында кызматташууну өзгөртүү үчүн жакшы шарттар бар. Биз сиздер менен биргелешкен күч аракеттердин негизинде саясий, экономикалык, маданий, гуманитардык чөйрөлөрдө өз ара аракеттерибиздин болмондор эметин ачабыз деп ишенем. Ишеним грамоталары кандай болду экен деп кызыгып атсаңыз керек. Азыр бул жерде жанагы президент жогоруда кабыл алган 11 элчинин ишеним грамоталары. Мен көрсөтөйүн. Биринчи жолу. Бизде биринчи жолу ошол элчилердин берген ишеним грамоталарын ачып көрүп атабыз азыр. Кандай деп жазылат, эмне болгон текст болду экен?
Бул болсо Австралияныкы экен, э? Мына кеңешинин грамотасы. Президент Садыр Жапаровдун дарегине жазылган. Бул деген Эквадор. Эквадордук экен бала. Шрифтери дагы кооз болуп экен. Аргентинаныкы. Атайын ушундай өзлөрүнүн мөрү башкача болот экен, мөрчү турат экен. Мына мисалы, мына бул жерди карасаңыздар, булардыкы башкачарак, Эквадордук мындай жөн эле кол коюлган, Аргентинанын деле кол болот. Бул эмне болгон эме? Мөр болот өзүнүн. Бул өзүнүн мөрү, э? Бул жактык башкача экен, э? Бул жакты көргөзбөсө болду, э? Чоң рахмат. Элчилердин ичинен Аргентинанын элчиси Кыргызстан менен айыл чарба жана спорт тармагындагы алаканы бекемдөөгө ынтызар экенин айтты. Элчи өзгөчө Кыргызстандын экологиялык жактан таза этин тамшанып жегенин кошумчалады. Мен Аргентинанын Кыргызстандагы амбассадорумун. Бул жакта болгонум абдан кубанычтамын. Мен бул жакта эки өлкөнүн мамилесин чыңдоо үчүн жүрөм. Бул тышкы иштер министрлигиндеги эң маанилүү жолугушуу. Биз айыл чарбадагы, маданияттагы жана спорттогу кызматташууну жогорулатууга кызыктарбыз. Биз аргентиналыктар дүйнөлүк футболдон биринчиликти алып, жеңишке жеттик. Биз чемпиондорбуз. Ошол себептен футбол тармагында Кыргызстан менен кооперация кылсак болот. Швеция Кыргызстан менен соода алаканы дагы бекемдөөгө кириптер экенин билдирди. Биз климаттын өзгөрүшүн, коопсуздукту, анын эркин болушун, корголушун жана ага болгон өлкө башчысынын көз караштарын талкууладык. Ал бул маселелерди бизге түшүнүктүү кылып айтып берди. Эл аралык аренада Кыргызстандын кадыр баркы өсүп жатканын ушундан билиңиз, жада калса алыскы континенттеги өлкөлөр дагы биздин өлкө менен кызматташууга кызыктар. Сначала я хочу вас благодарить за теплый прием. И я могу вам сказать, что между Бенин и Кыргызстан это очень хорошие отношения. Президент Садыр Жапаров Пакистандын элчиси менен өз алдынча жолугушуу өткөрдү. Эки тараптуу жолугушуу жогоруда даярдык көрүлгөн залда өттү. Пакистан Кыргызстан менен соода экономика жана билим берүү тармагында ымаланы тереңдетүүгө кызыктар. Ишиңизди ийгиликтүү башталышыңыз менен куттуктаймын. Сиздин жетекчилигиңиз астында Пакистан менен Кыргызстандын ортосунда бир топ алдыда келе жаткан бир топ ийгиликтер жаралат деп тилекшелем. Дипломатиялык ишиңизде ийгиликтерди каалаймын. Элчилерди тосуп алуу сыяктуу маанилүү иш-чараларды уюштурууда Катардагы кызматкерлердин эмгеги зор экенин билдик. Дээрлик президент катышкан баардык иш-чаралар, мамлекеттик сапарлар, эл аралык саммиттердеги жүрүм-туруму протокол кызматкерлери түзгөн эрежеге ылайык жүрөт. Адамдарга мындай эл аралык ушундай жыйынга барганда же президент кайсыл бир иш-чарага барганда ар кандай суроолор берилип калышы мүмкүн да? Мисалы сизге келип эле бир француз бонжур десе улантып кете берет экенсиз да, эми французча жооп берип. Анын проблемасы жок, улантып кете беребиз, түшүндүрүп. Évidemment, donc je peux très bien expliquer et ensuite et traduire ce que vous voulez. Мен жакшы түшүндүм. Эми протокол деген эмне? Протокол деген мамлекеттердин ортосундагы мамилелерди расмий иш-чараларда сакталуучу кодифицияланган жалпы кабыл алынган эрежелердин, салттардын жана шарттуулуктардын системасы да, системасы ошолордун жыйындысы деп айтсак болот да. Бул жумуштун канчалык жоопкерчиликтүү экенин ушундан билиңиз. Айрым учурда президент протоколдун чегинен чыгып кетүүгө мажбур болот. Мындай учурда импровизациялык чечим чыгарууга туура келет. Алдынан чыгып кеткен ситуациялар болот. Көп эле ситуациялар болот да. Бирөөсүн айтып берейин. Жакын эле болгон биз Түркияга өткөн жылы көчмөндөр оюна бармадыкпы? Ошол жерде биз эки протокол кезигишип Тайип Эрдоган президент мырза келгенде жолугушуу болот болчу эки тараптуу. Ал бүткөндөн кийин биз аяк акыркы иш-чарага бармакпыз да. Ал деген стадиондо өтмө. Биринчиси Тайип Эрдоган мырза кетип, анан биз тосуп алмак болчу. Анан уна жака келгенден кийин Эрдоган мырза биздин президентибиздин колун кое бербей кармап алып, өзүнүн унаасына отургузуп алып салып кетти.
салып кетти. Бу жерден биз протоколдон чыгып кеттик. Анан биз кантип кайра жөнгө салабыз деп алар менен чогуу бир картеж менен келдик дагы. Бирок Эрдоган мырза унутпаптыр. Ал биринчи чыкты дагы. Анан биздин президентибизди чыгарды, күтүп алды. Ошондо силердин камерага, телевиденияга ал тозолгондой болуп чыгып калды. Биринчи барып тозолгондой болуп калды. Анткени менен президенттер деле протоколдогу көрсөтүлгөн иштен чыгып кетиши толук ыктымал. А президент протоколдогуларды ушул мындай болуш керек эле деп мындай эскертүү берген же урушкан учурлар болобу? Албетте болот. Протокол бул бири-бирин тең деп турган эреже болот пай. Демек ушул жерден чыгып кетсек, бири-бирибизге даражасы өйдөдү, бизге даражасы ылдый болуп калса, ал туура эмес болуп калат. Демек анда биз сөз болуп калабыз. Жыйырма тогузунчу март бул күнү Ал Арча мамлекеттик резиденциясынын Арслан Баб имаратында Россия Федерациясынын өкмөтүнүн төрагасынын орун басары Алексей Аверчук президенттин кабыл алуусунда болду. Эки тараптуу сүйлөшүү башталганча биз министрлер кабинетинин төрагасы Акылбек Жапаровду сөзгө тартууга үлгүрдүк. Биринчиси, экинчиси 2.5 миллиард сомго алардын рублу биздики менен барабар эле болуп калды бүгүнкү күнү. Уранды тазалап турган жумуштарыбызды мындан ары дагы алып барабыз деп атышатты. Буга чейин 1.5 миллиард рубльга чейин кетирип 4-5 жердеги урандын отходторун тазалашкан. Мындан башка дагы анын соода сатыгыбыз боюнча дагы былтыр 40%дан ашык соода сатыгыбыз өскөн. Жакынкы мына январь февральда көрсөтүп атат, биз соода сатыкты аябай жакшы жөнгө салып баратабыз. Орусия менен дагы буюрса баары жакшы болот деп атабыз. Ошо экономикадагы болуп аткан жакшы көрсөткүчтөрдү кантип сактап калабыз деп. Анан азыр ушу орустардын өкмөтүнүн орун басары председателинен анан мен болуп азыр Садыр Нургожоевичке жолугуп өзүбүздүн отчетубузду берели деп келдик да. Кыргыз орус өкмөттөр аралык комиссиясынын кезектеги 24-чү жыйынынын алкагында өткөн бул жолугушууда өлкө башчысы Садыр Жапаров эки тараптуу кызматташуунун маанилүүлүгүнө токтолду. Весьма рад принимать вас на кыргызской земле. Братство наших народов, их историческая и культурная общность рассматривается нами как ключевой фактор в развитии двусторонних отношений между Кыргызской Республикой и Российской Федерацией. Уверен, что очередное 24-е заседание межправительственной Кыргызской Российской комиссии, участие в котором является основной целью вашего визита в Бишкек, прошло успешно и конструктивно в атмосфере взаимного уважения, понимания и доверия. Алексей Аверчук Садыр Жапаровдун Россияга күтүлүп жаткан расмий сапары эки өлкөнүн мындан да жакындашуусуна өөлгө түзөрүн белгилеп, биздин каналга Кыргызстан менен болгон билим берүү тармагындагы кызматташуу тууралуу айтып берди. Кто вы обсудили президентом? С президентом мы очень большое внимание президент уделяет вопросам образования. Поэтому большую часть времени мы обсуждали вопрос строительства общеобразовательных учреждений, школ. Как вы знаете, сегодня подписано соглашение между Российской Федерацией и Кыргызской Республикой о строительстве 9 школ. Уже в этом году начнем? В этом году стройка начнется. Собственно, у нас в бюджете деньги заложены, подписываем соглашение, дальше оно проходит необходимые процедуры и приступаем к строительству. Россия Кыргызстан үчүн стратегиялык өнөктөш, ошондуктан билим берүү тармагынан сырткары, саясий экономикалык жактан дагы эки мамлекетти көп нерсе байланыштырат. Президент Садыр Жапаровдун бул аптадагы жолугушуулары жемиштүү болду десек жаңылышпайбыз. Себеби 30 мартта Кытай Эл Республикасынын Коммунисттик партиясынын борбордук комитетинин саясий бюросунун мүчөсү Ма Синжуй мырза Ал Арча мамлекеттик резиденциясына президент Садыр Жапаров менен жолугуу үчүн келди. Ма Синжуй мырза мамлекет башы менен маанилүү жолугушуу алдында өз ара делегация мүчөлөрү менен дагы бир жолу даярдык көрдү. Ошентип жыйындар залына президент Садыр Жапаров кирип келди. Өлкө башы Кытай делегациясын алардын Бишкекке болгон жумушчу сапарынын алкагында кабыл алды.
Мамлекет башчы Кыргызстан менен Кытайдын ортосундагы салттуу достук жана ынак коңшулук мамилелерге, ар тараптуу стратегиялык өнөктөштүктү мындан арыдагы чыңдоого жана Кытай-Кыргызстан-Өзбекстан темир жолун куруу долбооруна токтолду. Ма Синжуй мырза баштаган Кытай эл республикасынын делегациясы менен азыркы учурда сүйлөшүү жүрүп жатат. Президент Садыр Жапаров эки өлкө үчүн стратегиялык болгон бир алк бир жол долбоору жөнүндө сөз кылды. Андан тышкары эки мамлекеттин достук мамилеси ошондой эле экономикалык кызматташтыгы дагы талкууланып жатат. Кыргызстан сууардын эң ири өнөктөшү бойдон кала берет. Өз ара сооданын көлөмү буга чейин эле 1 миллиард акш долларына жеткен. Ал муну менен эле чектелбейт. Биз азыр баягы Алашанко Хургос деген баягы темир жол аркылуу Казакстан Европа деп арендер кылышат да. Булар айтып жатат, эгерде бул келечекте темир жол курулса, Кашкардан өтүп Торгартка келет, Торгарттан чыгып Жалал-Абадта, Жалал-Абадтан Өзбекстанга кирет да. Анан бул болсо баягы Персидский залив, Южный Азияга чоң рынок ашат элек деп. Деги эле президент ким менен жолукпасын, кимди кабыл албасын, бардыгы дыкат, идеалдуу даярдалат. Мында албетте кесипкөй адистер маанилүү. Андыктан президент Садыр Жапаровдун айланасындагы кызматкерлер өз кесибин мыкты билген профессионалдар болушу керек.